Кыздар, кийинки новинкабыз малиновый цветтеги ушундай обманка, двойка сыяктуу. Үстүндөгүсү как будто абайка сыяктуу да, мындай как будто үстүңөргө как абайка сыяктуу. Мынакей, могул жерге чекчейген сонун моундай завязкасы бар, ой, мындай аксессуар менен топчулап коет. Жеңи болсо три четверть, материал болсо креп. Караңыздар, размерный ряд, кыздар, как раз кичирээк размердерди алып келбейсиңерби деп суранып атат элеңиздер. Как раз советский 42ден 48ге чейин. Кыздар, алыңыздар, 40, даже 50гө чейин. Мен азыр 44үн кийип турам. Советский 42ден 50-размерге чейин. Баасы болсо 8500 сом. Кыздар, саламатсыздарбы, урматтуу Ламода аккаунтунун катталуучулары! Бүгүн бизге новинкалар келген экен. Мынакей, спортивка сурап атат элеңиздер, айымдар. Мынакей, спортивкаларды алдырдык. Моундай сонун спортивка, прям ткань качественный, прям темный шоколад. Жеңи три четверть, кара лампасалар бар экен. Ткань дагы прям сонун тканьдан, кыздар. Шым болсо не очень широкий. Мынакей, караңыздар, чөнтөктөрү бар. Размерный ряд 48тен 54кө чейин. Баасы болсо 8800 сомдон, кыздар. Мынакей, 8200бү? 8200 экен, кыздар, кечиресиздер, 8200 экен. Кимге жаккан болсо, скрин кылабыз, бронь кылабыз, кыздар менен байланыш алып калганга жетишет. Кыздар, тойский көйнөк экен, прям вечерний. Карасаңыздар, сонун экен. Материалы прям, ткани бир башкача экен, кыздар. Могу сетка материал, сетканын үстүндө вышивкалар, анан люрекс кошулуп тигилген экен. Могу жерде жакалары болсо креп, кыздар. Могу кара лампасалар креп. Көйнөктүн өзү сырты сетка дагы, ичи креп экен, кыздар. И алдында моундай тизеге чейин разрезиги бар экен. Мынакей, вышивка прям богато, как будто 3D болуп турат экен. Жакасы болсо V-образка, жеңи болсо три четверть, кыздар. Аркасы весь на замке. Размерный ряд дагы сонун экен, 48ден 54кө чейин. Баасы болсо 10 700 экен, кыздар. Мынакей, сонун экен, көрдүңүздөрбү? Прям биягы приталенный болуп туруп, биягы кичине монтип парпырап кетет экен, сонун экен. Ал эми кийинки двойкабыз ткань креп, кыздар. Баягы илгерки крептер болчу эле го, ошондой крептен экен. Сонун ичинде, кофточканын ичинде моундай сонун ичилиги бар экен. И алды моундай топчу экен, и моундай тонкий на резинках экен, кыздар. Английский воротник экен. Юбкасы болсо моундай на резинках, бели болсо резинкадан экен, прям кара моундай сонун. Юбка прям макси длинада экен, кыздар. Менин боюм 1,68, мага дагы аябай узун болду. Менден бою узунураактарга дагы норма болот, бою кичинерээктерге кыскартып алса болот. Юбка аябай көйкөлгөн, анан түбү кара креп, үстүндө тим эле быжырайган быжырайган тим эле апапак гүлдөр бар экен. Сонун ичилиги бар, кыздар. Мынакей, сонун экен. Даже оронгон айымдарыбыз кийсе дагы сонун болчу да экен. Жакасы английский, мына топчулар рабочий. Размерный 48ден 54кө чейин. Баасы болсо 9200 экен, кыздар. Мынакей, кыздар, айвори цветте гладкий крептен двойка. Материалы прям сонун, люкс качестводо креп экен, кыздар. Могу топчусунун баардыгы рабочий, жакасы английский, жеңи болсо три четверть. Мынакей, караңыздар, юбкасы болсо прямой кройдо кеткен дагы, кыздар. Алдында сонун компактный кичинекей разрезиги бар экен. И кофтанын изюминкасы могу жерде экен. Мынакей, необычный, карасаңыздар, чтобы белди чыгарып туруш үчүн моундай необычный крой бар экен, кыздар. Мынакей, акцент ушул жеринде экен. Мынакей, кааласаңыздар, белиңиздерге ылайыктап туруп тартып койсоңуздар болот экен, коеруп койсоңуздар болот экен. Ошондо размер 48ден 54кө чейин экен, советский размерде. Мен азыр 48ин кийип турам. Баасы болсо 9500 сом экен, кыздар. Мынакей, сонун. Ким ачык цвет издеп атат элеңиздер го, мага ачык цвет барбы деп мага кимдир смс жазып атат эле. Мынакей, как раз ачык светлый цвет сүйүүчүлөр үчүн 48-54, баасы болсо 9500 сом. Биздин хит продажга айланган көйнөктөрдүн бири, кыздар. Биз канча жолу алып келсек да, ушул көйнөктөр калбай калып атат, потому что королевский велюрду билесиздер э, эч нерсе болбойт, өң өчпөйт, кирбейт дегендей да. Жууп жууп эле кайра кийген сайын кулпурат. Королевский велюрду билесиздер э. Мынакей, сонун. Буну карасаңыздар, фасону да сонун экен. Бул жагы мындай келип да, биягы трапеция кеткен. Могу курсак башты, биздин керексиз жерлердин баардыгын көргөзбөйт экен, кармабайт, кыздар. Жеңи болсо узун. Мынакей, жеңин карасаңыздар, монтип овальный болуп кеткен да, V-образка болуп туруп, мээрге чейин кара топчулар бар экен. Анан моунсу мынакей плащевка материалдан тигилген, акцент ушул жеринде экен. Бул не снимается, кыздар, хотите не хотите, ушул жеринде турат. Анан кийин мынакей. Изюминкасы могул жерде экен: плащевкадан мынтип келип туруп, бирок как будто волан кылып туруп, бул жерге алып келип коюптур. Мынакей, ушунусу менен өзгөчөлөнөт экен. Макси длинада, размери болсо 48ден 54кө чейин, кыздар. Баасы болсо 8800 сом экен. Баасы да сонун, размери да сонун, кыздар. Бул бат эле калбай калчу көйнөктөрдүн бири. Тезирээк скрин кылабыз, бронь кылабыз, алып калганга жетишебиз.